1944 жыл. Ахыскалы түрктөр үчүн эң трагедиялуу, оор, унутулбас узун жыл. Мындал ушул 70 жылдык тарыхы бар ахыскалы түрктөрдүн урпактары бүгүн 1 декабрда аталарынын элестерин эскеришти. Эскерүү эки өлкөнүн кимдери менен башталып, ахыскалык түрктөрдүн жашоо таржымалын түшүндүргөн тасма менен уланды. Мындан тышкары университеттин студенттери тарабынан театралдык көргөзмө көрсөтүлдү. 1944 жылы сүргүнгө сүрүлгөн түрктөрдүн тагдыры өтө оор болгон. Боздогон энелердин ыйы, ачкачылыктын азабы аздырып тоздурган. Бирок бүгүн биз баш көтөрдүк. Сүрүлүп келген түрктөр Казакстан, Өзбекстан, Кыргызстандын топурактарына келип, душмандын эмес өзүбүздүн аталарыбыздын, бир туугандарыбыздын топурагына келген, деди ректор Себахадин Балжы. Onlar geldikleri bu topraklarda алар келгенден кийин жок болгондун ордуна жашоонун шамын улантышты. Келген топурактардан бир туугандары табышып, ынтымактын, биримдүүлүктүн отун жагышты. Ошол үчүн бүгүн бул жерде жаңы жашоонун, жаңы үмүттүн чырагы жанып турат. Үшүн бийликте чырасын яктылар. Эскерте кетсек, быйыл ахыска түрктөрдүн 74 жылдыгы эскерилди. Асель Шамилова, Азилет Бактыбеков, Медиа Манас.